Так, баарыңар мени уккула. Бүгүн мугалимиңер мистер Гарвиндин ордуна мен сабак өтөм. Мен шаарда 20 жылдан бери мугалиммин. Ошондуктан мени менен тамашалашам деп ойлобогула. Түшүндүңөрбү? Макул, окуучуларды жоктойбуз. Джек Уоррен! Джек Уоррен каерде? Келбедиби? Угуп атам. А, сиз Жаклин дейин дедиңизби? Түшүнүктүү. Демек, ушундайбы? Мени менен ойношоюн деп атасыңбы? Макул. Сени эске аламын, Джек Уоллен. Балакей! Каерде Балакей? Балакей бүгүн келбедиби? Эмне болду? Менин атым Блейк. Бул сен эмне, жиндисиңби? Блейк. Эмне? Сен эмне, айтышкың келип турабы, Балаке? Жок. Айтышабыз кааласаң. Жок. Мен чын эле айтып жатам. Түбүңө жетем. Оозуңа карап сүйлөп жүргүн. Динайс. Динайс барбы? Эгер ар бириңер мени менен ойношуп, атыңарды өзгөртө берсеңер, класстагы баарыңар менин чыныгы жинимди көрөсүңөр. Кана Динайс? Денис дейин дедиңизби? Жалаптын кызы! Атыңды туура айт, тезинен. Денис? Оңдо. Денис. Дагы. Денис. Туура айт. Денис. Оңдо. Динайс. Баракелде, рахмат. Кийинки. Эй, Эйран! Каердесиң? Азыр каерде, эй, Эйран? Эй, Эйран жокпу? Ооруп калдыбы? Өлүп калдыбы? Же кулагы дүлөйбү? Эй, Эйрандын. Ушул жерде. Ой, энең турайын. Неге биринчи сураганымда эле жооп бербедиң? Неге төрт жолу кайталатасың мени? Кайра-кайра сени сурадым го. Биринчисинде эле жооп берсең болот эле го. Эй, Эйран. Анткени менин атым Эран деп айтылат. Жалаптын баласы! Жетишет, эй, Эйран! Тезинен көтүңдү директор Оши Хенесиге алып барып, эмне кылганыңды айтып бер. Кимге? Оши Хенеси! Директор Ошенисиби? Тезинен менин классымдан чыгып кет, бутумду көтүңө тыгып ала электе. Адепсиздик! Тартипсиздик! Тимоси! Ушул жерде. Рахмат! Are you out of your goddamn mind? Blake. What? Do you want to go to war, Balaki?